Саламатсыздар бам. Эфирде жаңалыктардан күндүзгү чарлашам. Студияда Алтынбек Беделов. Президент Садыр Жапаров Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазурей менен жолугушту. Анда Кыргыз Эмират кызматташтыгынын соода экономикалык жана инвестициялык чөйрөлөрдө кызматташтыгын активдештирүү боюнча пикир алмашуу болду. Аны менен катары Кыргызстандагы инвестициялык климатты жакшыртуу жана бул багытта Бириккен Араб Эмираттарынын тажрыйбасын колдонуу боюнча иш тобунун ишмердүүлүгүн активдештирүү зарылдыгына өзгөчө көңүл бурулду. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров Москва шаарында өткөн ЖКК'га мүчө мамлекеттердин башчыларынын жолугушуусунан кийин Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Шейх Халифа бин Заид аль-Нахаяндын каза болгондугуна байланыштуу аза күтүү иш чараларына катышуу үчүн Абу-Даби шаарына учуп кеткен. Анда мамлекет башчысы Кыргызстан элинен жана жеке өзүнүн атынан Баянын жаңы президенти Мухаммад бин Заид аль-Нахаянга, башкаруучу үй бүлө мүчөлөрүнө жана Эмират элине Баянын президенти Шейх Халиф бин Заид аль-Нахаяндын мезгилсиз дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу көңүл айтты. Трансулуттук банки тобунун наркы 155 миллион сомдук маңзаттар алынды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Мекеменин маалыматы боюнча министрлик Казакстандын атайын кызматы менен бирге Борбор Азияга синтетикалык заттарды интернет аркылуу саткан топтун ишине бөгөт койду. Атайын операция Кыргызстан менен Казакстандын аймагында жарым жыл бою жүргүзүлгөн. Жыйынтыгында банги жана психотроптук заттардын ири партияларын даярдоого, контрабандага жана сатууга тиешеси бар Кыргызстандын 3, коңшу өлкөнүн 4 жараны кармалды. Алардан 31 килограмм банги зат алынып, аны даярдаган 2 лаборатория жок кылынган. Кылмыш дүйнөсүндө Карышкыр деген кайман ат менен белгилүү болгон Мурсалым Өмүрзаков буйрутма киши өлтүрүүгө шектелип кармалды. Бул кылмыш ишин уюштурууга катышкан деген айып менен дагы 3 киши колго түшсө, алардын бирөө аял. Чүй областтык милициясынын маалыматына караганда 25 апрелде Аламүдөн райондук ички иштер бөлүмүнө Арашан айылындагы көрүстөндөрдүн биринен зомбулук менен өлтүрүлгөн адамдын сөөгү табылганы тууралуу маалымат түшкөн. Ал мурда бир нече жолу соттолгон 29 жаштагы адам экени аныкталган. Тергөөнүн маалыматына караганда аны чогуу жашаган жарандык никедеги аялы буйрутма менен өлтүрткөн. Шектүүлөр 24 апрелде киши колду болгон адамды машинага салып барып, Арашан айылындагы көрүстөндө савашып, ал ошол жерде каза болгон. Иш кылмыш жаза кодексинин киши өлтүрүү беренеси менен иликтенип жатат. Шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө уланууда. Кылмышка шектүү катары кармалгандардын бири Мурсалым Өмүрзаков мурда бир нече жолу соттолгон. Ошто мас абалында көчөдө ызычуу салган милиция кызматкери иштен алынды. Бул тууралуу Ош шаардык милициясынан билдирди. Буга чейин интернетте милиция формасын кийген адам мас абалда көчөдө башка бир адам менен урушуп жаткан видеосу тараган. Көп өтпөй ал Ош шаардык ички иштер башкармасынын нөөмөт бөлүмүнүн кызматкери экени аныкталган. Бул боюнча кызматтык иликтөө жүрүп, анын алкагында тартип сакчысы ички иштер органдарынын кызматкеринен кадыр баркына доо кетирип, кызматтык тартипти ордуна бузган деген чечим менен бүгүн жумуштан алынды. Маалымат боюнча ал кечээ нөөмөт бөлүмдөгү кызматын аяктап, үйүнө бара жатып алкоголдук ичимдик ичип алган. Кечээ күнү 17 майда айрым интернет булактарында ички иштер органдарынын кызматкери мас абалында жарандарга одоно түрдө мамиле кылып, коомдук жана кызматтык тартипти бузуп жаткан видео материал айрым интернет булактарында тараган. Жүргүзүлгөн иликтөө иштеринин натыйжасында бул кызматкер Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнүн кызматкери экендиги аныкталган. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тапшырмасы менен ички иликтөө кызматынын жүргүзгөн атайын кызматтык иликтөөсүнүн натыйжасында бул жаран ички иштер органдарынын кадыр баркына доо кетирип, кызматтык жана коомдук тартипти бузгандык үчүн бүгүн 18 майда ички иштер органдарынын катарынан айдалды. Чаткал районунун Терекси айылындагы номер 18 орто мектептеги кырсыктан улам мугалим жана 3 окуучу ооруканага жаткырылды. Медициналык текшерүүдөн кийин аларга катуу стресс алган деп диагноз коюлган. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинен кабарлашты. Кечээ Ала Бука райондук жалпы дарыгерлик практика борборуна 16 адам жеткирилген болчу. Эске салсак, Чаткалдагы номер 18 Чымканаев атындагы орто мектебинин окуу кабинетинин ашыбы сабак болуп жаткан учурда урап түшкөн. Бул окуядан улам министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров чокол жыйын өткөрүп, өлкөдөгү бардык мектепке чейинки жана
жалпы билим берүүчү мекемелеринин имараттарынын техникалык абалын текшерүүнү тапшырды. Анда Жапаров билим берүү мекемелеринин коопсуз иштешине жооптуу тиешелүү мамлекеттик органдардын ишин сынга алды. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын алкагында Саламаттыкты сактоо министри Аламкадыр Бейшеналиевдин кеңешчиси Мээрим Тилекова кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда Тилекова кылмыш жаза кодексинин опузалап паралуу беренесинин негизинде тергөө амалдарын жүргүзүү үчүн Каракол шаарына жеткирилген. Учурда тиешелүү иликтөө иштери жүргүзүлүүдө. Эске салсак, 14 майда УКМК Ысык Көл областы боюнча Саламаттыкты сактоо координатору 100 000 сома пара алууга шектелип кармаганын жарыялаган. Анын жанында министрдин кеңешчиси да болгону айтылган. Бейшеналиев өзү бул маалыматты четке кагып, ал күнү медайымдар күнү белгиленгенин, ал эми акча майрамга кафеге чогулган акча экенин айткан. Көп өтпөй министр Германияга чыгып кетсе, кеңешчинин дайыны табылбай жатканы белгиленип, издөө салынган. 26-27 майда Бишкек менен Чүйдө жол кыймылына чектөө киргизилет. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Ага ылайык, бул күндөрү Жогорку Евразиялык экономикалык кеңешинин мүчөлөрүнүн жолугушуусу жана Евразия экономикалык форуму өтүп, ЕИБге мүчө мамлекеттердин президенттери келет. Эл аралык маанидеги иш-чараларды өткөрүү учурунда жолдогу коопсуздукту камсыз кылуу максатында Бишкек шаары менен Чүй областында жол кыймылына убактылуу чектөө киргизиле турганы белгиленди. Тиешелүү башкармалык шаар тургундары менен конокторду киргизилген чектөөлөрдү туура түшүнүү менен кабыл алып, жол эрежесин сактоого чакырды. Ошондой эле автоунааларды жол жээгине токтотпоону суранды. Сиздер ушул саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Биздин каналдан алыстабаңыздар.